Рахматулла аке, келиңиз. Мына ушул жерде бир азыр чогуу мына бир эки сабыр керек болуп атат да. Бул жерде Сатыбалды айтып атат, Жусуп Баласагын атындагы университетте кыргыз тил адабиятты бүтүргөн группалаш курсташтар, 11 жыл бирге окуган классташтар. Бир кол чаап коюңуздар, бир эски күндөрдү эске салып, суроолору боюнча. Классташтар, группалаштар отурушубуз бар. Отдельно, отдельно. Дагы эле катнашабыз. Дагы эле бар. Баракелде. Башында тойдун мынаке Кутман иним кеп айтты. Сатыкемдин курсташы келди деп айтты. Куюлтуп ырдап жошулдум, чындыгында курсташтарга кошулдум. Кыйкырып ырдап жошулдум, мен бүгүн классташтарга кошулдум. Анда кыйкырып аман эсен бололу, жашы менен карыбыз. Сатыке, мени да классташтардын катарында кабыл алыңыз. Эми бул айынан ары жагын калпыйын сөздүн каймагын. Асаке менен бир келип төгөйүн дедим Казалда. Ээлчип келдим, туугандар, Жусупбеков Асанда. Бирок бапырап туруп залдын ичи дүбүрөк элестетип турамын Кара Суудагы базарды. Андай болбой, кичине жакшылап кулак салыңар. Акын келип ырдасын, акыры көңүл салыңар. Андан улайынандан ары жагын, Сатыке, кадырың бар, баркың бар. Жалпы сөзүмдү колдогон улуу кичүү жалпың бар. Атпай кыргыз эл билген атагың бар, даңкың бар. Классташтар сүйлөсө, таңдайда тилим күүлөсө, курсташтар келип сүйлөсө, кутмандуу сөзүн сүйлөсө, бийлейт экен деп турдум, бирок бийлей турган тири жок, бийлөөчүлөрдүн бири жок. Анча мынча байпайып олтургандар дагы бар. Ортосун элдин байкатып толтургандар дагы бар. Айланайын, туугандар, өмүр берип Кудайым байпайып кемпир чал болгон чагың бар. Бирок кемпир чал десем кемитпейм. Силерди мен бүгүн ырдап демитпейм. Анткени атка бергис кунам бар, кызга бергис жубам бар. Солкулдаган барагай байкасам, келиндер да бар экен. Карап турсам, жөн эле көңүлдөр да шаң экен. Ошондуктан, мынакей, куттуу болгун барыңар. Сатыкем жакшы кеп айттың, ушул күнгө чейин катташып баягы келип жүрөт деп айтты. Жакшылыкта бири бирин көрүп жүрөт деп айтты. Сагынышса кучак жайышып өбүшүп жүрөт деп айтты. Ак дасторкондун бетинен Алла берген рызкы бөлүшүп жүрөт деп айтты. Ошондой болуп, баарыңар аман болсун жаныңар. Ырдай берсе, силердин ыргактуу сөздөр табылар. Сатыке, сизге рахмат, калың элиңге келишип, кутмандуу тоюн көрүшүп, калпактан калпак тандап кийгизип, кадырын жатат билгизип, чепкенден чепкен тандап кийгизип, чен эмес киши экенин четинен жатат билгизип. Бул да болсо, Сатыке, кадырыңыз, баркыңыз, атпа журтка бүтүндөй угулган экен даңкыңыз. Тоюмда келип ырдаган Рахматулла жарчыңыз, жазылып калсын, Сатыке жеңем экөөңдүн жакшынакай жарпыңыз. Мындан ары карата байкап турсам, карачы, атактуу дайым кишиге эс алышка бак керек. Олтурганга дайымаң алдынан алтын так керек. Бүгүнкү түшкөн конвертти жүктөп кеткенге бир эки чыпта кап керек. Дагы айтайын, ырдаганга кишиге абаз керек турбайбы? Кат жазган дайым кишиге кагаз керек турбайбы? Бүгүнкү түшкөн сарпайды жеңеге экөөң жүктөп кеткенге бир эки КамАЗ керек турбайбы? Бул болсо, Сатыке, кадырыңыз, баркыңыз, жазылды бүгүн жарпыңыз. Айланайын, Сатыке, жашаргансып турасың. Баятан бир байкасам, өңүз кызаргансып турасың. Айганычтай жеңекем, ырабы жеңем, дайымаң аман болуң деп тилейм. Кадыр баркыңардын экөөңдүн калай калтаң көп тилейм. Асакем далай көп кылган, менин дыйкан кан досум кара жолдун боюнда күтүп турат дече эле. Жакшылыктын арлайым түтүп турат дече эле. Асанбай качан келет деп арлайым күтүп турат дече эле. Далай көрдүм сыйыңда, арнап турам мен бүгүн жүрөктөн чыккан ырымды. Далай көргөн кишимин буга окшогон жыйында. Сатыке, ырдап коюш кыйынбы? Жакшылыкка жакшылык кантип эле коштолбойт? Сүйлөгөндүн баарысы стакан кармап колго алгандан алардын баары тос болбойт. Классташтар деп кыйкырып эле жатам, бирөө деле козголбойт деп койт. Бирок тарс эткен. Келген баары тамаша, калкым олтурганга жараша. Оноо зорун ырдап арнап кетейин, олтурган элдер кааласа. Мындан ары карата өмүрүңөр дайыма өмүрлөр келип улансын. Өрөөнүңүз дайыма өрнөктүү үй бүлө болуп жүрүңөр, өрөөнүм, өлкөм кубансын. Жашыңарга жашыңар жаркылдап дайым улансын, жалпы элибиз кубансын. Алла берсин, өмүрдүң ачык кылсын көңүлдө. Ден соолугуңар чың болсун, бириңерге бириңер көрсөткөнүңөр сый болсун, укканыңар ыр болсун, ар бириңдин дайыма ден соолугуң чың болсун. Кагылайын, эжелер, ардактуу менен агалар, аман эсен болуңар. Алдыга берип Кудай өмүрдүк шыдыр болсун жолуңар. Классташы менен курсташтар, Асатыген менен жеңимди бир куттап кыйкырып кол чаап коюңар. Баракелде, рахмат, алла козу кейип болду. Рахмат, агай.